Ассаламу алейкум, Султан KG каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөр. Сатууга жана обменге кыргыз номерде экен, туугандар. Ээси айтат, Кыргызстанга срочно кетишим керек дейт. Же сатам, же болбосо кыргыз номердеги машинага алмашам дейт. Туугандар, наличка баасы 750 000, обменге кандай машина бар, кыргыз номерде чалып предлагать эте бересиздер. Доплатасын обе стороны, эки жактан тең байкаштыра беребиз дейт. Кааласаңыздар, сиздер кошуп берсеңиздер, кааласаңыздар, бул машинанын ээси кошуп берет. Машинанын жылы 2020, 1.4 автомат. Азыркы убакытта машинаны переоформление кылып алыш керек, туугандар. Лицензия бербейт дегендерге айтып өтүп кетейин, бунун лицензиясы мына кечээ эле өчтү. Кечээ өчтү. Если что, лицензиясын деле алып беребиз. Мен лицензия лично чыгарып берем да, туугандар. Машинанын комплектациясын бир көрүңүздөр. Мындай караганда, төрт электростеклоподъемники, мультируль, пробеги 271 000 дейт, туугандар. Пробеги 271 000, подогрев сиденья, подогрев руля, кондиционер, штатный магнитола с подключением Bluetooth. Если что, Android магнитоласы деле бар экен, ошону дагы кошуп берет экен, туугандар. Могу чехолдор вообще сонун, удобный го могу чехолдор. Чехолдор мындай отургонуңда кучактайт экен. Кымбат чехолдордон койгон экен, туугандар. Эми машинанын состояниясы орто, туугандар. Өзүнүн акчасына жараша орто состоянияда. Мына еврокөбүктери бар. Мынагында бир байкайсыздар. Немени кой, багажга. Аркада эч кандай урулган немеси жок. Могу казан жактарды дагы көрүңүздөр, туугандар, эч кандай урулган, сурулган жерлери жок. Могуна жакшынакай кылып спойлерди коюп койгон. 2020, 1.4 автомат, туугандар. Аласыздар, оформленияны кыласыздар же болбосо оформление кылбай деле ушул бойдон эле лицензия чыгарып берет, туугандар. Айдап турсаңыздар дагы болот, если что чу. Так что баарыңыздарга ийгилик, ассалам алейкум.